Аллах Таала бир аят түшүрөт. Ал аятта мынтип айтылат: «Лан таналул бирра хатта тунфику мимма тухиббун». Силер өзүңөр жакшы, эң жакшы көргөн нерсени Аллах Тааланын жолуна жумшабайынча, эч качан жакшылыкка, бейишке жете албайсыңар дейт. Ар бир адам өзү жакшы көргөн нерсеси бар да, ошону эң жакшы көргөнү дейт. Бул аят түшкөндө ар түрдүү сахабалар ар нерсени берген. Бири сахарды жакшы көрөт экен, сахар берген, бири дагы бир нерсени жакшы көрөт экен, аны берген. Бирок Абу Талха радыяллаху анху Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын жанына келет. Пайгамбардын жанына келип атат: «Я Расулаллах, Алланын элчиси, Аллах Таала ушинтип айтыптыр: силер бейишке жете албайсыңар, Аллахтын рахматына, мээримине жете албайсыңар, жакшы көргөн нерсеңерди Кудай Тааланын жолуна жумшабайынча», — дептир. «Ва инна ахабба амвали илайя байруха». Менин эң жакшы көргөн байлыгым бул менин курма багым дейт. Өтө чоң болгон, өтө чоң кирешеси бар болгон да. Ал курма бакта канча миң дарак болгон анын ичинде курма. «Ва аннаха садакатун аржу бирраха ва зухраха». Мен ушул бакты Кудай Тааланын жолуна койдум, вакыф кылдым Кудай Тааланын жолуна. Эми мунун жакшылыгын Кудай Тааладан күтөм, келечекте мен үчүн камдоо болсун дейт. Дегенде пайгамбарга кайра сөзүн улантып айтат: «Алланын элчиси, каалаган жерге койгун», — дейт. Мындайча айтканда, мискиндер үчүн десең, мискиндерге бергин, жетимдерге десең, жетимдерге бергин дейт. Кыскасы, түшкөн кирешени каалаганыңа бере бер дейт, каалаган жагыңа иштете бер дейт деп ушинтип коюп кетет. Урматтуу агайындар, караңыз, бир аят түштү, сахабалар дароо эмнеге шашты? Дароо ошол заматта аны практикага айландырышты. Азыр биз бул аяттарды, урматтуу агайындар, баардыгын билебиз. Ошондуктан биз бул нерсеге көбүрөөк умтулушубуз керек.